Министрлер кабинети Кыргызстандын аймагында оң рулдуу унааларды такси кызматына колдонууга жана жүк ташууга тыюу салган токтом долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Өкмөт күн тартибине кайра чыгарылган бул документ жол кырсыктарын алдын алууну көздөрүн белгилейт. Анткени ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча автоунаа катышкан жол кырсыгынын 60%ына башкарып бараткан оң рулдуу унаалар кабылышкан. Себеби оң рулдуу унаалар катышкан жол кырсыктарынын көбү айдоочулардын алдыдагы машиналарды ашып өтүп дегенден орун алат. Бул токтомдо буга чейин эле билесиз, Кыргыз Республикасынын автомобиль транспорту жөнүндөгү мыйзамында каралган болчу. Анда көрсөтүлгөн жүргүнчүлөрдү, жүктөрдү оң рулдуу автоунаалар менен ташууга тыюу салынат деген бар болчу. Бүгүнкү күндө өзгөртүү, толуктоо киргизилип аткан өкмөттүн токтому мына ошол жогорудагы мыйзамдын талаптарын аткаруу максаты болуп атат. Эгер өкмөт сунуштап жаткан бул токтом кабыл алынса, анда укук бузуу кодексинин 199-беренесинин 7-бөлүмүнө ылайык такси кызматын көрсөткөн оң рулдуу унааларга 3000 сом өлчөмүндөгү айыппул салынарын кошумчалады. Негизинен сөз болуп жаткан автоунааларды таксиде пайдаланууга тыюу салуу маселеси бир канча жолу көтөрүлгөнү менен иш жүзүнө ашпай келет. Ошол эле учурда оң рулдуу унааларга чектөө киргизүү коомчулуктун социалдык экономикалык абалына кедергисин тийгизет дегендер да жок эмес. Ошонун аркасы менен тиргилик кылып, ошонун аркасынан үй бүлө багып аткан биздин жарандарыбыз дагы бар да. Ошон үчүн мен ойлоймун, ушул автоунааларды аягына чейинки эксплуатациялык период бар да, ошону толук кандуу иштетип бүтүргүчөктү биздин жарандарыбызга мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Статистикага ылайык өткөн жылы жүргүнчүлөрдү ташыган унаалардын катышуусунда 276 жол кырсыгы катталса, кесепетинен 24 адам каза болсо, 619 жаран ар кандай жаракат алган. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, Кыргызстанда 17 миңдей автоунаа ээси жүргүнчү ташыса, анын тең жарымы оң рулдуу унаалар. Алардын басымдуу бөлүгү борбордон аймактарга эл ташып кызмат көрсөтүшөт. Мындан улам Батыш автобекетинен Бишкек Жалал-Абад каттамына чыккан айдоочулардын оюну көрдүк. Өкмөт дагы сразу эле элге асылат да, право рульду запрет кылышыбыз керек, анан мындай кылышыбыз керек деп, булар биринчи жолду оңдоп берсин, полосаларды чийип берсин, знактарды коюп берсин, анан кийин биздин требовать этсин ошол нерселердичи. Мунусу кандай болот, мунусу кандай болот? Эгерде 80% леви болсо левиден деле болот, ал эч анын немеси жок. Анан ушунча адамдын ырыскысын кыйып, бала чакасын бактырбай ким акча берет? Бул машинени биз кайка апарып таштайбыз? Менин стажым 27 жылдан бери. Бул машинени мен 10 жылдан бери минип атам, мен деле оң рулду. Жакшынакай эле жүрөбүз. Анан эле тияктан эле чоңдор эле оң рулду авария болуп атат, анан мына шулто эле бир нерселерди айтышат да. Эми буларды запрет кылып койсо оң рулду, биз каяка барып тирилик кылабыз, кантип бала чака багабыз? Жана мындай лампочкаларды коюп алгандар бар, көзүң алат. Ошол лампочкаларды да жок кылыш керек, ошого мындай көбүрөөк көңүл буруш керек. Техниканы да мындай караш керек да. Бардыгыныкы эле киреше таксиден эми. Оң рулду айдагандар оң рулду мактайт, сол рулду айдагандар сол рулду мактайт деп эле айттым го. Ал эми водителдин өзүнөн. Кыргызстандын жолуна чыдаган оң рулдук машиналар да көп элечи. Япошкалар болуп атат, сол рулдуктар биздин жолго чыдабайт да. Элдин баары ушу менен оокатчылык кылып атат. Автоунаа катышкан жол кырсыгы катталса, ага каттамга чыккан такси айдоочулар күнөөлүү деген туура эмес. Бишкектен Ысык Көлгө жүргүнчү ташыган айдоочулар күндө айдаган жолдун шартын жакшы билгендиктен, жылына аз сандаган гана кырсык катталат дешет. Оң рулдуу унаалар көп да азыр таксиде жүргөн. Сол рулдуу машина алалы десек, алар кымбат туруп калат да. Анан таксиден чыгарыш кыйын го дейм азыр оң рулдуу, бүт эле оң рулдуу машиналар каттайт да азыр. Биякта эмне деген такси ушул эме менен жамбай коюшат. Бүт баарында кредит бар, кырсыктын баары праворульныйдан болуп атат деп атпайбы? Ал андан эмес. Мисалы бизде балдар 15-20 жылда бир машина менен жүрөт. Ал водителин айдаганда да ал и то берем так в кредит, там тут работаем, покупаем и вот потихонечку работаем, да. Бул жерде 90% праворульный машинелер азыр семьяларын багып атат. Государство, өкмөт жумуш бербесе биз семьяларыбыз эмне кылып багабыз? Ар бирибизде ушуларды алганда деле кредит алып алгандарыбыз бар. Бул кредиттерин төлөш керек, 15 000 долларга чейинки алынган машинелер бар. Право рульныйдыкы комфортунан жакшы, көп запчасть требует этпей атат да азырчы данный времядачы. Чөнтөккө да көп күч келбей эле, азыр лево рульный алсаң, бир күн иштесең 3 күн жасайсың да. Россиянын хламы келип атат лево рульный, аны менен кто будет садиться? Эч ким отурбайт ага делечи. А такси болгондон кийин ал элдин баары
комфорт хотят. 60'dan ötken kişilerdi jumuşka albay. Bizni pensiyaga çıkarsa, çıkar до того, как мы на пенсию выйдем, они нам не дают, даже на работу не берут. Буга чейин оңурулду унааларга тыюу салган мыйзам сунуш токтомдор жазылып сунушталганы менен алар кагаз жүзүндө гана калып келет. Ошол эле учурда бул демилгелерге каршы бир канча жолу нааразычылык акцияларды өткөн. Аклай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV.